Саламатсыздарбы! Бир өлкөнүн өнүгүү тарыхы. Георгий Петров. Которгондор: Баймуратов, Турдалиев, Чотбаев, Куштарбек Кимсанов. Анда бир өлкөнүн өнүгүү тарыхы боюнча тестке көңүлүңөрдү бургула, жооптору менен. Элибиз терең өлүм уйкусуна кабылган. Бул уйку өтө коркунучтуу, бул уктоо күнөөнүн дал өзү деп ким айткан? Снелман, Лука, Ярвинен. Туура жооп: Лука. Мен болбосом деле карьера кылууну эңсеген башка кечилдер бар эмеспи? Ал да калса, дин бул карьера куруу жери эмес да, дин кызмат кылууну гана талап кылган институт. Кимдин сөзү? А. Ярвинен, Б. Макдоналд, В. Снелман. Туура жооп: Макдоналд. Менимче, эң жогорку даражалуу карьера бул фин элине кызмат кылуу карьерасы деп ким айткан? А. Макдоналд, Б. Ярвинен, В. Снелман. Туура жооп: А. Макдоналд. Лука Хельсинки университетинде диний илимдер кафедрасын жетектөөнү сунуштаганда иштегенби? А. Жок, Б. Ооба, В. Бир жыл иштеген. Лука Хельсинки университетинде диний илимдер кафедрасын жетектөөнү сунуштаганда иштегенби? А. Жок, Б. Ооба, В. Бир жыл иштеген. Туура жооп: жок. Германиянын эки бөлөк университетинде докторлук илимий даражасын коргогон ким? А. Гүлбе, Б. Макдоналд, В. Томас. Туура жооп: Б. Макдоналд. Макдоналд кайсы тармактын адиси эле? А. Философия жана экономика, Б. Юрист, В. Геология. Туура жооп: А. Философия жана экономика. Лукага эмнени жетектөөнү сунушташкан? А. Диний илимдер кафедрасын, Б. Бийге кызыккан топту, В. Топко кызыккан жаш балдарды. Туура жооп: А. Диний илимдер кафедрасын. Хельсинки университетинде диний илимдер кафедрасын жетектөөнү кимге сунушташкан? А. Караокепке, Б. Макдоналдка, В. Ярвиненге. Туура жооп: Б. Макдоналдка. Макдоналддын толук аты кандай? А. Лука, Б. Лютер, В. Гүлбе. Туура жооп: А. Лука. Беш тил билген кийинчерээк орус тилин да үйрөнгөн. Ал ким? А. Макдоналд, Б. Гүлбе, В. Караокеп. Туура жооп: А. Макдоналд. Азаматсыңар, бир топ өлкөнүн өнүгүү тарыхы боюнча бир топ тесттерди, суроолорду, маалыматтарды алдыңар. Азаматсыңар, мен силер менен Максут эжеке болду. Кийинки сабакта жолугушканча.